Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана эле жалпы жылкы сүйүүчүлөр, чабандестер, ат таптоочулар, саяпкерлер! Ушул экранда турган ат сатууга чыкты. Новокаен районуна караштуу Ленин жол айылына келип калдык. Анда эмесе, экрандан алыстабай, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Ээсинен так маалымат алганга аракет кылабыз. Ассалому алейкум! Алейкум салам. Аке, ат сатайын деп чечтиңиз? Атты ушу базарга салып көрөйүн, элдин назарына деп, сатайын деп койдум. Биринчи эле аттын жашын айта кетиңизчи, аттын жашы кандай? Ат 5 жаш болду, кудай кааласа, 5 жаш болду. 5 жаш болду, э? Бою канча? Бою 1,60тын үстү, 1,65ке чейин чыкса керек. 1,60ке чейин. Кайсыл породадан бул? Бул чыныгы карабайыр. Карабайыр, э, таза. Бул Тоскол айылында, Шыңгым айылындагы Саталды ажынын баласы Шаки деген ат жигит бар, саяпкер жигит, ошонун атынын балдарынан. Бул аттын агалары аябай күчтүү аттар да, улакка жараган аттар. Эми акча керектигинен сатууга койдук. Мүнөздөрү кандай, мүнөздөрүн айта Мүнөзү кетесиз? Аябай жоош, жетеке жоош, такага аябай жоош. Туугандар, көрүңүздөр, мына аябай сонун. Улактарга чаап көрдүңүзбү? Улакка апарбадык, себеби бул жаш, биринчиден жаш, экинчиден бир чоң улакка бир салып көргөнбүз. Бир салып көргөнбүз, жакшы жараган. Бир эки жолу салып көрдүңүздөр, э? Мына, туугандар, көрүңүздөр, улагы бар дейт. Жаш үчүн улак анча кыйналып салынбайт. Туугандар, шашылыңыздар, ушул аттын ээси болуңуздар. Аттын ээсинин номерин экранга калтырабыз, чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Аке, бул эми ачык баасын айтып коюңуз, канча деп атасыз эми? Эми мен өтө эле кымбат айтпадым, бул өзү кымбатка түшкөн ат эле. Анан акча керек болуп калганына байланыштуу 8000 доллар деп эле айттым муну, аттычы. 8000 доллар, э? Өзү азыр жогору пулга алынган бул. Сүйлөшүү жолдору болобу? Эми азыраак болот, бирок көп эмес да.